Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер. Энелер мектеби темабыз ата-энелер балдардын биринчи мугалими. Ар бир ата-эненин бирден бир максаты баласын туура багып өстүрүү. Баланын тарбиясы, билим алуусу үй бүлөдөн башталат. Ата-энесинин жүрүш турушунан калыптанат. Бала канчалык жаш болсо, анын кабыл алуусу ошончо тез, терең болот. Жаш кезинде балага ата-эне эң күчтүү, эң сулуу, эң мыкты болуп сезилет. Алгачкы эң сезимтал жылдарын бала ата-энеси менен өткөрөт. Алардын сүйлөгөнүн сүйлөп, жасаганын туурайт. Ошондуктан баланын жаш кезинде ата-эне кайдыгер мамиле жасабай, күчүн аябай, колунан келишинче ага тарбия, билим берүүгө милдеттүү. Баланын тарбиясына, анын келечегине биринчи иретте үй бүлө жооптуу. Өз жашоосунун көп бөлүгүндө бала үй бүлө шартында окуйт жана өнүгөт. Ошондуктан ата-энелер анын турмушундагы биринчи мугалимдери болуп саналат жана аны коомдун компетенттүү жана жигердүү мүчөсү кылып даярдоодо маанилүү роль ойнойт. Үй бүлөдө баланын окууга мамилеси жана анын айлана чөйрөнү түшүнүүсү калыптанат. Бала үй бүлөдөн окуу чөйрөсүнө өзү менен кошо алып келүүчү ата-эненин жүрүм-туруму, тили жана маданияты бала үчүн айлана чөйрөнү, келип жаткан маалыматтарды кабылдоодо жана үйрөнүүдө баарын өзү аркылуу өткөрүүчү призма болуп саналат. Мисалы, балага тарбия берүүдөн жөн гана куру сөз менен айта бербей, ага үлгү көрсөтүшү керек. Маселен, эгерде мен ата-эне болуп туруп чылым тартсам, балама чылым тартпа деп айтуунун кажети жок. Эгерде атасы зыяндуу заттардан алыс болуп, үй бүлөсүнө сый менен мамиле кылса, баласы аны туурай баштайт. Демек, таалим-тарбия бул үлгү болуу. Баланы үй бүлө ал төрөлгөн күнүнөн баштап эле тарбиялайт. Эненин карап, эмизип, режим сактоосу, ага жасаган мамилеси бөбөктүн биринчи адаттарынын калыптануусуна таасир тийгизет. Үй бүлөдөгү бардык адамдар анын тарбиячысы. Алардын ар биринин жүрүш турушу бөбөктүн көңүлүн бурат, анын инсан катары өсүшүнө өбөлгө түзөт. Үйдөгү ар бир буюм, үйдүн жасалгасы, үй бүлөнүн жашоо тартиби ага чоң таасир тийгизет. Бөбөк басып сүйлөй баштаганда бул факторлордун ролу ого бетер күчөйт. Үй бүлөнүн алдына жаңы педагогикалык милдеттер коюлат. Эң негизгиси балага үйдөгүлөрдүн баары бирдей талап коюусу керек. Бири катуу талап, экинчиси өтө жумшак, бири жазаласа, экинчиси мактаса, бала сөзсүз айнейт. Ар кандай кырдаалды өз талабын канааттандырууга пайдалануу ыгын издей баштайт. Ал эми бирдей талап болсо, айтканды аткарып, элпек болуп чоңоет. Үйдө, үй бүлөдөгү туура уюштурулган тарбиянын негизги шарттарынын бири балдарга индивидуалдык мамиле жасоо. Алсак кыймылдоосу акырын, флегматисттик мүнөздөгү балдарды батыраак реакция жасоого, тескерисинче тез ачууланып, шашма кыймылдуу балдарды токтоорок реакцияны акырындатууга үйрөтүү керек. Баланын мектепке барышы анын өзүнүн турмушундагы, үй бүлөнүн турмушунда да чоң окуя. Ушундан баштап тарбия үйдө да, мектеп жамаатында да жүргүзүлөт. Мындан үй бүлөнүн тарбиялык ролу эч кандай төмөндөбөйт. Эми анын таасири мектептин таасири менен макулдашылып жүргүзүлөт. Үй бүлөнү баланын алган баасы гана кызыктырбастан, анын турмушуна кирип жаткан жаңылыктар да кызыктырууга тийиш. Анын үй тапшырмасын гана көзөмөлгө албастан, бала менен анын окуусуна байланыштуу темада аңгемелешип, аны жаңылыктар менен, турмуштук фактылар менен байытып, мектепте үйрөнгөн ык, машыгууларын бекемдей турган көнүгүүлөрдү берип, иштетип, үйдө түрдүү китептерди окуусун уюштуруу лазым. Бала мектепте окуп эле жүрбөстөн, жамаатчылык турмушта жашайт дагы. Коомдук пайдалуу иштерге катышат. Мугалимдер окуучулар менен көп түрдүү карым-катнаш мамиледе болот. Мектептеги окуяларды туура түшүнүүгө жардам берип, бала өзүнүн жана өзгөлөрдүн жүрүш туруштарына туура баа бере билүүсүнө,
коллективде жашоого үйрөнүүсүнө ата-эне көмөк көрсөтүүгө тийиш. Баланын окуусу жана коомдук пайдалуу эмгекке катышуусу анын үй бүлөнүн тиричилик турмушунда активдүүлүк көрсөтүп, белгилүү милдет аткарып, эмгектенүүсүнүн туура айкалышуусун талап кылат. Кээ бир үй бүлөдө баланы бардык милдеттеринен бошотуп, өзүнүн талаптары жөнүндө гана кам көрүүсүнө анын көңүлүн бурушат. Андай балдар үй бүлөдөгү милдеттерин таптакыр унутуп, жалкоо, орой, эгоист болуп чоңоюшат. Мунун негизги себеби ата-энелердин бактылуу балалык жөнүндөгү туура эмес түшүнүгү. Ар бир ата-эне чындыгында өз балдары үчүн биринчи жана түбөлүктүү тарбиячы, педагог болуп саналат. Баланы окутуудан мурун аны ар тараптуу билүү, үйрөнүү керек деп улуу педагог Ушинский айтып кеткен. Урматтуу ата-энелер, кайрылып айтарым, балдарыбызга жаңы кийим же кымбат кийим сатып алып берүүдөн кечиксек мейли, бирок туура тарбиялоону эч качан кечиктирбешибиз керек. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.